Бишкек шаарынын тургуну Равиль Муратов Кыргызстанда төрөлүп өскөн. Улуту татар. Жыл сайын каада салтты бузбай, улуттук сабантуй элдик майрамын белгилеп келет. Айтымында ата-бабалары бул жерде дээрлик бир кылым мурда отурукташып калган. В Кыргызстане у меня родился отец в 1925 году. Атам Кыргызстанда төрөлгөн. Айтымында ата-бабаларыбыз мындан 125 жыл мурда эле бул жерде отурукташып калган экен. Андан бери Кыргызстанда жашап, иштеп келебиз. Кыргыз татар элинин тамыры бир болгондуктан, бул майрам элди бириктирүүгө жардам берет деп ишенем. Татар элинин эзелтен келаткан сабантуй майрамы. Жазгы тала жумуштары аяктары менен майрамдалат. Айдап сепкен эгинибиз берекелүү, түшүмдүү болсун. Эл ынтымакта жашайлы деген ниет менен жыл сайын ар убакта белгиленген майрам бул жылы 8 июнга туура келди. Мы сегодня собрались здесь проводить национальный традиционный праздник Сабантуй. Биз бүгүн улуттук майрамды өткөрүп жатабыз. Татарстандан коноктор келди. Майрамды канчалык жакшы өткөрсөк, түшүмдүүлүк ошончо жакшы болот. Мен бардык кыргызстандыктарга ден соолук каалайм. Өлкөдө тынчтык болсун. Кыргызстанда бул майрам 1989 жылдан бери өткөрүлүп келет. Бул жылы да борбордо салтанаттуу иш-чара уюштурулуп, майрам шаанеси боюнча сабантуй ыр-күлкү, спорттук мелдеш, маданий иш-чаралар менен коштолду. Элдин биримдигине салым кошкондугу үчүн бир катар жарандар сыйлык алып, ардакталды. Спасибо, что оценили мой труд. Менин эмгегимди баалап сыйлык бергендерге чоң рахмат. Биз совет адамдарыбыз. Улутубуздун салтын сактоого салымыбызды кошуп келебиз. Баарынын майрамы менен куттуктайм. Борбор калада өтүп жаткан майрамга Татарстан Республикасынан келген меймандар жана министрлер кабинетинин өкүлү да катышты. От имени кабинета министров Кыргызской Республики и от себя лично хочу поздравить вас. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин жана өзүмдүн атымдан бүгүнкү сабантуй майрамы менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Сабантуй элдердин биримдигин жана ынтымагын арттырган жаркын майрам. Биздин жалпы тамырыбыз катары көп кылымдар бою түптөлгөн маданиятыбыз, каада салтыбыз саналбастан элибиздин достугу жана бир туугандык мамилеси курулуп келе жаткан бузулгус пайдубал болуп эсептелинет. Телебез бир, динибез бир, груп кадатларыбыз бир, и поэтому нам, конечно, в этом плане. Ошол себептен Кыргызстанда жашоо ыңгайлуу. Бул майрам жыл сайын майрамдалып келет. Негизи эле тилибизди, маданиятыбызды, динибизди сактоого багытталган. Бул иш-чараны уюштурган активисттерге, татар диаспорасына жана Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө ыраазычылыгымды билдирем. Дүйнө жүзүндө татар улутундагы жарандардын саны 8 миллиондон ашат. Анын 5 миллиондон ашыгы Россия Федерациясында жашаса, Кыргызстанда 60 миңден ашуун татарлар бар. Перизат Куттубекова, Руслан Сабатаров, Фала Тоо 24.